Ал муслиму кал жасадил вахид. Мусулман бир дене сымал деген. Изиштака ба'духу иштака куллуху. Дененин бир кичине мүчөңүз, кайсы бир мүчөңүз ооруса, башка мүчөлөр ошол мүчөгө кайгырат экен. Ошол мүчө оору, бир мүчө ооруса, калган мүчөлөр да ооруйт экен да. Бул дегени бир мусулмандын башында түшкөн түйшүк баардык мусулмандын башындагы түйшүк болуш керек. Мусулмандын кубанычы мусулманга кубаныч, кайгысы кайгы болуш керек. Мусулмандын душманы мусулманга душман болуш керек. Мусулмандын досту мусулманга дос болуш керек. Ушундай адамдар жакшы көрөт мусулмандарды, пайдасын ойлогон ар дайым. Мусулмандарды душман сезген адамды Алла субханала таала жакшы көрөт. Мына ошондуктан, урматтуу туугандар, мына бүгүнкү күндө мусулмандарды кан какшатып аткан жөөттөр — Аллахтын душманы.